Биринчиле суроону Кыргызстандын шартында жердин асылдуулугун арттыруу жана экологиялык таза продукция алуу жолдору буга чейин New TV каналынын эл көрсүн берүүсүндө талкууланган. Анда өлкөдө жаңыдан иштелип чыккан BioPlus органикалык жер семирткичи боюнча маалымат айтылган. Дыйкандар химиялык жер семирткичтердин ордуна аталган биоактиваторду колдонуу менен жерин асылдандыра алат. Ал кыртыштагы өсүмдүктөргө пайдалуу бактерияларды кармап калса, ал эми зыянкечтерден арылтат. Ошондой эле өсүмдүктүн өсүшүн 10-12 күнгө эртелетип, түшүмдүүлүктү 18-30%га чейин көбөйтөт. Кыргызстан жерлерин көбү баягы мындай кыргыз тили менен айтканда арыктап кетпедиби? BioPlus жер семирткичи өнүккөн өлкөлөрдүн айыл чарба тармагы боюнча профессорлору менен биргеликте иштелип чыккан жана сыноодон өткөрүлгөн. Азырынча жерди азыктандыруунун бул түрү боюнча дыйкандарда маалымат жетишсиз болгону менен түшүнүгү барлары ойлоп табуучулардын туруктуу кардарларына айланышты. Алардын бири Сокулук районунун Кызылтоо айылынын тургуну Туратбек Шабданалиев. Дыйкан 20 жылдан бери жер иштетип келет. 2 гектар жеринде малина, картошка өңдүү өсүмдүктөрдү айдайт. Малинадан алган түшүмүн Казакстан менен Орусияга экспорттойт. Ал мурда өсүмдүктөрүн химиялык жер семирткичтер менен азыктандыргандыктан узакка сакталбай эзилип кеткендигин айтат. Мындан улам 5 жылдан бери жер семирткичтин жаңы түрүн колдонуп келүүдө. Биоэмеге органикага өттү, жакшы болду. Урал жайлары мындан 2 эсе болот экен тиги караганда. Муну суу менен берсең болот экен, жана суюгун. Суу менен берип мындай биринчи сугатта жакшылап чыгарсаң жакшы болот экен. Көчөткө да жакшы экен, картошка тигип атканда дагы бир малинаны көчүрүп атканда дагы помидор эмелер да себем аларга да жакшы экен бул. Майрамбек мырза дагы органикалык жер семирткичти колдонуу менен кулпунай жана малина аянттарынын асылдуулугун арттырып алды. 3 жылдан бери өсүмдүктөрдү жыйнагандан кийин эзилип кетет деген санаадан арылган. Кандай жыйнаса чет өлкөдөгү кардарына ошондой жетет. Сапаттуу продукция алганына өнөктөшө кубанса анын ыраазычылыгын уккан Майрамбек мырзанын көөнү ток. Бул мындай да, тергенден кийин биз кечке жер чогултуп анан өткөрөбүз да кечинде. А бул кечке жер эзилип кетет да эгер селитра колдонсокчу. А бул биоэмелер эзилбейт экен да, эзилбейт экен да, катуу бойдон турат да, товарниет жакшы болот да. И алган кишиге да саткан кишиге да нымдуулук сакталган, керектүү заттар болгон жерде өсүмдүк жакшы өсөт жана мындай аянттан мол түшүм алууга мүмкүн. Бул практиканы айрым дыйкандар түшүнүп калышты. Ошол эле учурда органикалык жер семирткичти колдонуп, табигый таза азыктарды алууга өтүштү. Биринчи кезекте бул улуттун саламаттыгына эбегейсиз таасирин тийгизет. Мындан улам жер семирткичтин бул жаңы түрүн дыйкандар бир гана мөмө жана жашылча жемиштерге колдонбостон, кылкандуу дан эгиндери үчүн да пайдаланып башташты. Мен деле ушул чарба дыйканчылык баягы ар ким өз үлүшү менен бөлүнгөндөн баштап эле ушу мага ушу 2 гектар үлүш жер тийген. Анан ошол жерди мына 3 жылдан бери могу биоактиватор деген эме менен органикалык жер семирткичи менен колдонам. Буга чейин мен деле эл катары селитра, амофос берип эле ушу полеларды өздөштүрүп малга тойуттарды ачабыз. Анан ушуну колдонгондон бери жакшы, эффектиси жакшы экен, урожайы кадимкидей сразу ощутимо эле көтөрүлдү. Жер семирткичтин бул түрү Кыргызстанда жаңыдан гана жайылып жаткандыктан ага кызыккан дыйкандардын катары барган сайын калыңдоодо. Алар тажрыйбасында сынап көргөн фермерлерден кеңеш сурап, колдонуунун сырларын үйрөнүп кетишүүдө. Ошол эле учурда жер семирткичти ойлоп тапкандар тарабынан да дыйкандарга маалыматтар берилүүдө. Дүйшөн Шаршенбеков, Алтынбек Сакиев, New TV.